Жана эл отурбай атканда сени чыгарып койсом болчу экен. Ырыңан музыкаң узак экен. Өзүңүз болбой эле сулуусу менмин деп чыгып кеттиңиз го. Так. Салам алейкум. Алейкум. Эме, мына арызга кол коюп берип коесузбу? Кандай? Арызга кол коюп берип коесузбу? Эмне арыз? Ий, айланайын кудай. Өзү бу дүйнөдө өзү ыраазы болгон киши барбы өзү? Бүт эле арыз, бүт эле арыз. Кетсин эле кетсин, келсин эле келсин. Камалсын эле камалсын, чыксын эле чыксын. Эмне деген эле? Түшүнүп, түшүнбөй, билип, билбей телефондон байланган иттей ыркырашкандар көбөйдү. Эмне арыз? Дагы менин үстүмөн жаздыңарбы? Жок, окуй, сиздин үстүңүздөн жазып алайын. Эме, жакшынакай эле кол коюп берип койсоңуз, мен жумуштан кетейин дедим эле. Амай? Сен кантип жумуштан кетесиң? Кетиш керек болот. Сага кеткенге болбойт. Эмнеге болбойт? Болбойт. Эмнеге болбойт? Врачтардын баардыгына болот да, анан мага келгенде эле болбой калабы? Болот. Айланайын кудай. Ошо врачтардын баары жумуштан кетип калып, азыр килейген биздин больницада жалгыз единственный калган врач сенсиң. Анан кантип кетип каласың? Кептин баары ошо мен жалгыз калганда болуп атат. Мындай килейген больницада жалгыз иштеп жетише албай атам мен. Мен чарчадым уже. Айланайын. Мына жерден тойдум мен. Айланайын кудай. Сен эмне болуп чарчадың я? Сен болгону врачсың, болду. Эмнеге чарчайсың? Сен эмне дыйканчылык кылып аттың беле? Мал кайтарып аттың беле? Жер айдап аттың беле? Сен болгону врачсың, несчастный врачсың, болду. Ой, тоогулду. Түм эле оңой эле айтат го бул мындай кылып эле. Мен күнү түнү ушул жерде жалгыз чуркап жүрүп, биягына чуркап атам, тиягына чуркап атам, жетише албай чарчадым. Анын үстүнө мына скорыйда дагы жалгыз иштеп атам мен. Айланайын кудай. Кайсыл скорыйда иштеп атасың сен? Скорыйлардын баарын сатып берип, азыр бизде бир да скорый жок. Анан кайсыл скорыйда иштеп атасың? Кептин баары ошо сатып ийгенде болуп атпайбы? Чакырган жерге ошо сатып ийген скорый жок, жөө барып келип атам. А сен телефон алба, өчүрүп кой. Кызык, өзүңө өзүң иш ашырып. Соо эмес. Чакырып атса кантип өчүрүп коесуң? Вызов болот, барасың, оор, тяжелый больнойлор туш келет. Шүмшүйүп жөө, жонуңа көтөрүп алып келесиң мамит деп. Бала чака болсо да бир жөн. Боюнда бар келиндер туш келип калат. Дөмпөйтүп же аларды алдыңа көтөрө албайсың деп. Неудобный. Же артыңа көтөрө албайсың. Качан бир чалкасынан кетип, балаясына калам деп коркуп келесиң. Же ошого жараша айлыгы түзүк болсо экен. Айланайын. Айлыгы да жакшы эмес. Кандай жакшы эмес, тобо кылчу айланайын. Жакшы эмес. Ыраазы болчу, тобо кылчу айланайын. 7300 сом айлык аласың, Оңой айлык ошол, Сеникинде андай чоң айлыкты ким алып атат больницада? Сен міне 160-170 миң айлык алгыдай сот болуп кеттиңби? 160-170 миң айлык алгыдай сотторуң мени иш кылып атат өзү. Мени иш кылып атат. Көчөдө эле көзүн кашайтып эле ыйлап нааразы болуп жүргөн эле карапайым эл болуп атат андайлар. Мени иш кылып атат. Сотту мени иш кылып атат дейт, капырай. Сот деген адамдардын тагдыры менен күрөшүп атат. Ами, тим эле. Билсең. А мен адамдардын өмүрү менен күрөшүп атам. Азыр адамдардын өмүрү менен эмес, тагдыры менен күрөшүш керек болуп атат. Өмүр менен өмүр. Эртеби кечпи башка келер бир өлүм. Талкаланган тагдыр менен 80-90га чыгып жашаштын кимге кереги бар? Интересно. Больницаны кыдырып сурачы айланайын. Сен эң көп айлыкты сен аласың. 7300 сом. Сурачы кыдырып, сурачы. Ким алып аттыр? Кимден сурайын мен? Бул больницада өзүм жалгыз иштеп атсам, кимден сурайын? Менден башка эч ким жок бул жерде. Ошо сени жаңгыз иштеп атат байкуш, кой деп сени сыйлаганыбыздан 2 айдын ичинде 96 грамота бердик. Төрөсүнө сыйды билбеген, сыйпалаган көрсөкур. Грамота. Мен эмне, грамота жейинби, э? Эй, мындай көчөгө чыгып, базарды карагылачы, эй. Тамак аштын баасы күндөн күнгө өсүп атат, өсүп атат, өсүп атат. Эй, тамак ашты көп жеген ден соолукка зыян. Врач катары сен түшүнүшүң керек да акыры. Ой, түшүнүп эле атам. Ой, атаң. Эми жок дегенде бир айда бир жолу эт жесем болобу мен? Айланайын. Акым барбы мен эт жегенге? Айланайын, кудай. Эй, сен эмне үчүн этке акча коротушуң керек? Эмне үчүн акча коротушуң керек этке, айланайын? Эмне кылыш керек? Сен деген хирург. Тобо кылдым мен. Каалаган жериңен кесип жесең болот. Кудайдын куттуу күнү 10дон ашык сокур ичеги келип атат. Күнүнө сары жүрмө жесең болот го күнүнө. Канча деген аялдар эмчегинен операция болуп атат. Желин жеп көрдүң беле? Былкылдата кайнатып алып, кырт-кырт чайнап жесең, кандай сонун желин. От интересно. Айлан кеткенде күлөсүң да. Эй, ошол ооруларга кошулуп алып, мен ошол ооруларды тейлеп атып, өзүм ооруп калдым. Ооруп калсаң, уу коргошун ич. Ага болбосо 100 грамм тартып бир да аркасынан кол ичип кой. Интересно. Эй, уу коргошуңарды эмне, билип билбей эле жөн эле иче береби? Неге билип билбей? Жөн эле иче береби? Эй, эмнеге билип билбей? Мен билбесем эмнеге ичишим керек? Эй, Саламаттык сактоо министрлиги сунуш кылат деп кайра-кайра бердик. Телевизордон бердик, башкасынан бердик. Сен эми ошону көрүп койбогон үчүн эми сен Минздравка каршы чыгып барбы? Эй, аксакал, мен, между прочим, ковид болуп ооруган жокмун мен. Эй, мен күндө түндө ушул оорукананы кыдырып иштеп жүрүп, эки бутум ооруп атат. Бутуң ооруса кальций ич. Каякта кальций? Экинчи күнү как раз травматологсуң. Буту сынып келип атат, колу сынып келип атат. Жиликтин чучугун чыгарып, алдагы сынган жерин таңып берип кой. Билесиңби, жиликтин чучугу кальций болот. Кара чатаң көрө. Бүт продуктуң бекер. Даже сенин айлыгыңды кыскартыш керек сен. Сага ишенип, травматологтордун баарын иштен кетирдик, академигин баш кылып. Ойбой. Бишкекте гилейген травматологияны жаптык. Интересно. Эй, аксакал, эми жок дегенде жумасына бир жолу үйгө барып келсем болот да, туурабы? Үйүңө эмне барасың? Эми аял бала чака деген бар да менде. Аялды деле сагынасың да. Уяты жок, ошону кантип айтып атасың? Үйгө бок барып, сен эмнеге аял сагынасың, кызыксың? Жинди го. Барышың керек бакыр. Эй, сен деген 4-күнү актер гинекологсуң. Анан сен эмнеге аялыңды сагынасың? Я, сен өзүң, эй, эркектер бир күн үйгө барбай калыш үчүн эмне деген гана калыптарды ойлоп табышат. А сага бир күндө канча аял келип көрсөтүп кетип атат. Көрүнүп кетип атат. Сага эмне бар? Сен өзү карачы атаң, сен өзү өсүп бактыңды өзүң билбеген ит экенсиң да атаң. Эй, өмүр бою эч нерсе көрбөй бир аял менен жашап өтүп кеткендер бар. Шорду мага окшоп. Кудай өзүң кечир. Аксакал, эми күлкүнү келтирбеңизчи. Жок дегенде мына үстүмдү которушум керек да. Халатты эмне которосуң? Болгону халат. Эмне? Эми бутум ооруп атат, бутум үшүп атат. Үшүп атса бахила кий. Кечээ министр айтты, бахила бекер деди. Эки кабаттап кий, үч кабаттап, төрт кабаттап кий. Ким сенден бахил аяп атат? Интересно. Бетиңизге айтып коеюнбу? Мына силер мени азыр ушул жол менен түп түз эле кылмышка түртүп атасыңар. Эмне деген? Кылмыш мынау. Кандай кылмыш? Могуреки кылмыш. Эмне дейсиң? Настоящий кылмыш. Кылмыш. Айтчы, эмне деген кылмыш? Ойлонсоңуз, ушу травматолог кантип гинеколог болуп иштесин, э? Азыр бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо бүрсү күнү, болбосо дагы бир күнү келип диплом текшерип калса, эмне болот, э? Азыр диплом текшерип атат. Эй, текшерип атат. Эй, орто эсеп менен Кыргызстанда 100 миңдин айланасында студент окуу жайын бүтүп, диплом алат экен. Өткөндө текшерди элек, ошо 100 миң деген дипломдон бирөө гана жараксыз чыкты. А дагы бир эле тамгасынан экен. Да? Окуп бүттү Кыргызстандан деген жерине бүтүн Кыргызстандан деп жазылып калыптыр. Башка жок, диплом фальшивый. Интересно. Мен ойлойм да, аксакал. Ошо жанагы жерин, Кыргызстандан окуду деген жерин жазбай койсо болбойбу? Ошону айтып атам мен. Болобу ошентип? Эй, эмнеге Кыргызстандан окуду деп тетиги чет мамлекет элдин баарына шерменде кылгандан көрө, жөн эле өзүнүн ата журтунан окуп бүттү деп коюш керек да. А кимдин ата журту каяктан экенин ким билет ол? Элге да ишенбейсиң да атаң көрө. Эй, былтыр эле мекеним эле мекеним, республикам эле республикам деп жүргөндөр быйыл эле ата журтум эле ата журтум деп калышыптыр. Вообще кыргызга жакшылык жок. Эмне десе ошо десин. Мага кол коюп берип коюңуз, мен болду. Мен окончательно чечтим, иштебейм. Жок, болбойт. Кол коюп берип коюңуз. Айланайын. Ой, мен иштебейм, иштебейм. Кантип иштебейсиң? Иштебейм. Сен иштебей кетип калсаң, тетиги саламаттыкты сактоо министрлигиндеги 200-300 адам кимди башкарат? Сен үчүн ошонун баары иши жок калыш керекпи? Интересно. Анда ордуңуздан туруңуз дагы, мен менен кошулуп бияка врач болуп иштеңиз анда. Иштеңиз анда. Мага болбойт. Эмнеге болбойт? Болбойт. Баарына болот да, сизге болбой калабы? Мени деген саламаттык сактоо министрлигинин кызматкери деп айтат. Оми. Менде эч кандай диплом жок. Сок эмес. Интересно. Вопрос задаешь. Аксакал, диплом жокпу? Жок. Анан кантип иштеп жүрөсүз министрликте? Мени деген куда дейт, куда. Кыргызда жакшы сөз бар. Куданын жаманы суу кечирет деп коет. Кол коюп берип коюңуз. Мен Болбойт. Кетем дегенде кетем. Болду. Болду. Рахмат. Эй, угуп турсаң. Эми чыда да. Эми каяка чыт? Эй, мына уксаң, чыда да. Мына азыр арак, тамеки, ун, эт баары кымбаттады. Жакында эч ким ичпей, чекпей, эт жебей, камыр жебей калат. Демек, адамдардын ден соолугу жакшырат. Туурабы? Ошондо бүт оорукананы жабабыз. Анан? Мына жакында, Кудай буюрса, бир айлык орозо келатат. Аксакал, ошол орозо бир айдан кийин бүтөт. Бүтөт. Анан эмне болот анан? Ой, ата. Анан эмне болот? Эмне болот? Анан биз Кыргызстан деген кереметтүү мамлекетте жашайбыз. Орозо бүткөндөн кийин кымызды ышкын деген чыгат. Чөп ден соолукка жакшы. Анан ошол сезондо бүтөт. Ал сезон бүткөндө ал мөрүк пышат. Эмне кереги бар? Ал да бүтөт. Демек, сиздин оюңузча, кыргыз эч кандай эгин экпей, мал бакпай эле чалкалап эле жатыш керек экен да. Башкарып эле жата бериш керек. Кереги жок эчтеке. Жай өтөт. А. Анан күз келет. Туурабы? Ооба. Анан эмне болот анан? Анан эмне болот? Ошо жаткан. Какталаада калдык беле. Кудайдын берген кошуналары бар. Барабыз да, топуну кийебиз дагы, андижанский полкага түшөбүз.